Assalamu alaikum. Kutman dokunun üzerine Nurmatlı Teskavar kanalın körçülörü, Jalpı Mekendeşler, kandaysızlar. Bişkek'ten dağın bir batır satılat. Eki bölmölü batır. Men daregen sizlerge çündürüp ereyin. Bu kaysıl yerdegi kanday batır ekendigin. Mına ol biz turgan köçö, bu Kaynazaров köçösü. Tetik öydödön Profsoyuzny köçösü ötöt. Ошол профсоюзныйдан бери Кайназаров көчөсү менен ылдый түшсөңүздөр, оң тараптан биринчи, экинчи, үчүнчү көчө дал мына ушул көп кабаттуу үйлөргө кирип кете турган көчө, Достук микрорайону демекчибиз. Азиз Достук деген бул жерде дүкөн бар экен, жана бул жерде Аман деген дүкөн. Адашпайсыздар, дээрлик бир 300-400 метрдей эле ылдый түшсөңүздөр, оң жакта домдор башталат. Мына ушул домдордон эле мына ушул көчө менен кирип барасыздар. Бир муну эле домдун аяк жагынан биринчи линиядан тагыраагы биринчи кабаттан коммерческий кылып да иштетсеңиздер болот экен, жылой дом кылсаңыздар да болот. Тагыраагы бул көчө менен кирсе да болот. Наркы домдун баягы машиналар токтой турган, балдар бакча ойной турган тарабынан двор менен кирсеңиз дагы болот экен. Жүрүңүздөр, анда эмесе жакыныраактан барып көрсөтөйлү. Туугандар, мынакей сатыла турган батир дал мына ушул домдо. Бул Достук микрорайону 7-чи дом, 2-чи квартира деп айтылат экен, дареги, толук дареги. Көчөдөн киргениңиздер деле 50 метрдей жүрөсүздөр. Бул жерде мына Достук намазканасы деп турат. Ушунун жанындагы мына ушул 1-чи кабаттагы батир сатылат. Атайын ушул батир сатылат деп да жазып коюптур. Буну 1-чи линиядан сиздер 1-чи кабаттан коммерциялык багытта да колдонсоңуздар болот, же болбосо жөн эле жашаганга батир кылып да колдонсоңуздар боло берет экен. Негизи бизнеске дагы даяр. Сулуулук салону, аптека же дүкөн кылып иштетсеңиздер болот. Машина койгонго орундук кенен мына бул көчө тарабына койсоңуздар болот, же болбосо наркы домдун кире бериш двор жагына дагы, короз жагына дагы койсоңуздар болот. Биз сиздерге өтүп көрсөтөлү. Негизи коммерциялык багытта дагы уруксаттары бар экен. Аны сиздер хозяин менен сүйлөшүп көрөсүздөр, эмне багытта иштетсе болот. Дүкөн же аптека же суулук салонун катары иштетсеңиздер болот. Бул жерде айланада бүт домдор көп. Биз эми сиздерге короо жагы менен айланып кирип көрсөтөлү, анан бул жак жагынан дагы эшиктерин бир сыйра көрсөтөбүз. Ээси мен менен чогуу. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыңар? Кандайсыз аке? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүздөр жакшысыздарбы? Так, бул батириңиз эки бөлмө экен, э? Мынакей бул жактан машина койгонго кенен экен, мына жерде жаш балдар ойной турган аянтчалар бар экен. Жакыныраактан дагы көрсөтүп коелу, жүрүңүздөр. Мына бүт жаш балдар ойноп атат, качелялар бар экен, салкын. Негизи машина менен келе турган болсоңуздар, мына домдо дайланып туруп эле мынул көчө менен туптуш кере берет экенсиздер. Машина койгондон орун кенен экен, э? Бар, орун бар, машина койгондо биздин машина бар. Подъезд бул болуп калабыз. Ушул подъезд. Бул жерде эки подъезд бар экен, биринчи кабаты. Жеңил экен да чыгып түшкөнгө, э? Анан жана айтып аткансыз, подвалында дагы бөлмөлөрү бар деп аткансыз, э? Подвалда эки бөлмө бар, чакан чакан. Чакан чакан эки бөлмө бар. Бул подъезден киребиз, бүлүсү. Бул 30 дагы. Тышта коюу. Экинчи батир бул, э? Бул эми биз короодон кирген жагы менен көрсөтүп атабыз. Мынакей ремонтторун сонун жайлапсыз, э? Үстүндө бүт люстралары менен эшиктерин да бүт бир сыйра которубуз. Кириңизчи. Канча метр квадрат дедиңиз? Общий бул азыр 52.5 квадрат, тем. 53 метр квадрат, э? Бир четтен көрсөтүп берели анда. Киргенде бул жерде коридор. Сквозной эки бөлмө экен. Мынакей. Бул жак эми баягы детский площадка тараптагы чоң зал экен, э? Балкон бар турбайбы? Балкон бар. Баягы майда чүйдө нерселерди койгонго, балкондо эле жакшынакай мындай утеплениялар болуп, бүт мындай шкафтарга чейин коюлуп, жылуу эле экен да балкондор, э? Паровой отопление бар экен. А кандай бул, эмне менен жагасыздар? Паровой отопление бул негизи бул двордо центральный отопление жок, ошого байланыштуу бул газ менен анан электричество менен ысыйт. Люстралар бүт жакшы, ремонту жаң экен, э? Ремонт жаң, ремонт жаң. Ремонт жаң болуптур, электричестволор бүт монтаж болуптур. Эшиктерине баарын жаң коюпсуздар. Бул жакта жок, э, бөлмө? Тушунда экен, э? Бул жакта спальня. Мынакей, тушунда эшикти эмесин көрүп турасыздар, эшикти. Бул жерден баягы аптека, же болбосо бир магазин кылып койсо болот экен, э, могул комнатаны, э? Мына аптека же бир эме кылып койсоң болот. Же болбосо жөн эле могуну кайра эле жаап таштап эле спальня, жатакана кылып эле колдонсо болот экен. Демек эки бөлмө, анан бул жагында эки эшик болуп турат. Кладовка, бул азыр эмеге подвалга түшүп кеткен кладовка. Подвалга. Бияқта да полкалар бар турбайбы, э? Полкалар бар. Эшигин жаап коюп, үстүнө да нерселерди тизип койсо болот. Эшигин жаап койсок болот.
Эшикти жабып койсок, ачып койсок, жабылса болот, эшикти кайра ачылат. Ачып койсок. Бая балдарга коопсуз турат. Жабып койсо болот. Аны мындан деле көрсөтөбүз, бир сыйра үйдө сиздерге көрсөтүп чыгалы. Сандузи. Сандузи. Мына бул жагында душовой экен, бул жагында раковина, унитаз, паровое отопление кирген. Паровое отоплениясын сиздер өзүңүздөрдөн жагылабы бул жакта? Мен өзүм подвалдан алып келесиз. Так, бул жагында болсо кухня, мынакей. Чакан. Бул мебелдериңиздер бар, жаңы окшойт, э? Жаңы. Мебелдер жаңы. А буну мурда эмне багытта иштетип тургансыздар? Биз негизи бизге чейин бул жерде салон болгон, суулук салон болгон экен. Суулук салон, а? Суулук бөлмө болгон. Мо жактан да чыгып көрсөтөйүнчү. Жумушта болот экен. Эки эшик бар экен, а? Демек, бул жакты бөлөк, бул жакты бөлөк иштетсе болот экен. Өзүңүздөрдүн огородуңуздар бар турбайбы бул жерде, э? Эки огород экен. Жакшы. Мына подвалдан чыга турган отоплениянын турбасы окшойт, э? Отопление газ мененби? Газ менен электрсыз. Жакшы. Негизи баягы дайым жашаганга бул жактан эле келип чыкса деле болот экен. Отдельно. Болот, болот. Отдельно машинаны тетире токтотуп коюп эле бул жактан эле каттаса болот экен. Жол болсо бул жак только магазин жеме боло турган болсо машинаны коюп коюп арты менен айланып эле кирсе боло берет экен. Жабып салса деле болот да. Жаап салып баягы жеке коргонгул эле иштесе. Булдар эми сиздерге карайт да, прилегай иштерет эле бул жер, э? Прилегай иштерет эле. Жакшы. Сонун Аристон бар экен, ысык суу, муздак суу бар, газ плита бар экен, э? Бирок кухняны жайлаган экенсиздер, э? Мына жерди арка кылып ачып, кенен кылып, мына жерди бар кылып, мынакей караңыздар, кенен болуп калыптыр. Эми төрт киши отуруп кенен чай иче берет экен бул жерде, э? Подвалыңызды көрөлүчү, жүрүңүзчү. Подвалды көрөлү. Подвал канча квадрат дедиңиз? Подвалды ошондой 9 квадраттай 9 квадрат. 2 бөлмө. Мен тиз түшпөй калам, мен жерден көрсөтүп коеюн. Так, бул жерде эми продукты анымны койгонго бир узун туурасы бир 3кө, бул жагы бир 2.5 чыгып калат окшойт. Бул биринчи бөлмөсү. А мындай жакта болсо мынакей экинчи бөлмөсү тагы бар экен. Экинчи бөлмөсү чоңураак экен. А бул жакта мынакей өзүңдөр көрүп тургандай газ плиталар коюлуптур, вытяжка коюлуптур, паровое отопление бүт ушул жерден кетет экен. Үйдүн жылышы жакшы дейт мынакей. Вытяжкалар бар экен. Только газ менен анан мына жакта көрүп тургандарыңыздай электричество менен дагы жылыса боло берет экен. Эми үстүнө чыгып балдарын сурап жыйынтыктайлы. Келиңиз байкем, чыгып кетели, э? Басын канчада атасыздар эми байке? Басын ошол азыр 45 сурап атканбыз, 42 дедик, 42 түштүк, азыр 42 сурап атабыз. Бул келишимдин түрдө да. 42 миң доллар түшүрүп бересиздер дагы. Кеми бар, кеми бар, кеми бар. Болду. 53 метр квадрат чыккан ушул батир сатылат экен. Коммерческий багытта иштетсеңиздер да болот. Даяр экен негизи, под бизнес десек да болот. Кухнясы, бул жагында спальни, таратканасы бүт-бүт бар. Эми мебелдериңиздерди, палас килемдериңиздерди алып келип эле салып эле жашай берет экенсиздер. Ийгилик анда байке, алмашуу жолу жокпу? Алмашуу жолу каралган эмес, буга дагы жок, каралган эмес бул. Каралган эмес, макул. Ийгилик анда. Кимдерге жаккан болсо, ушул жерден батир издеп жүргөн болсоңуздар, көрүңүздөр, күн тие турган тарабында эки бөлмөсү бар экен мынакей.